Ушу жалпы Жетинчи канал жааматынын бүгүнкү 4 жылдык мааракеси менен мен өзүмдүн атыман чын жүрөктөн куттуктаймын. Ушу ар дайым бар болуңуздар, ынтымактуу болуп, ушул дайыма элдин көйгөйлүү маселелерин түз чагылдырып, акты акты, караны кара деп айткан ушул кыргыз элине таанымал каналдардан болуп жүрө бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик, баардык жакшылыктарды каалаймын. Элибизде, өлкөбүздө тынччылык болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун деп айткым келет. Баардыгыңыздардын бүгүнкү 4 жылдык мааракеңиздер менен чын жүрөгүм менен сиздерди куттуктаймын. Мен үчүн бүгүн абдан бир чоң жакшы жаңылык болду, жаңылык уктум. Мен жакшы көргөн, урматтаган, эл кадырлаган Жетинчи каналдын бүгүн туулган күнү экен, 4 жылдык майрамы болуп атыптыр. Мен эми чынында 4 жылдык бул тарыхый жактан алып караганда кичинекей эле бир көз ирмен болушу мүмкүн, бирок Жетинчи каналдын ушу 4 жылдан бери жасап аткан иши, мисалы үчүн, мен үчүн бир 4 кылым жасап аткан иштердей сезилет. Ошондуктан чын жүрөктөн куттуктайм, себеби силер, ошол каналдын кызматкерлери, баардыгыңар баягындай жасалма эмес, чыныгы абройго ээ болгон, так даана маалыматты берген канал катары эл кабыл алат. Мен буну баардык Кыргызстандын түндүк түштүктөрүнүн баардык жеринен көрдүм. Ошондуктан ишиңиздер ийгиликтүү болсун, дайыма ушундай кадамыңыздардан жазбаңыздар. Мен жалпы Жетинчи каналдын жамаатына ушу 4 жаш деп, 4 жылдыгыңар менен куттуктап кетем, себеби Жетинчи каналды эл, жалпы коом мунун эмнеси менен жакшы эсинде, жакшы көрөт? Себеби булар ачыктыкты, тактыкты, бүгүнкү күндөгү болуп аткан турмушту так алып көргөзүп атат. Ошого мен Жетинчи каналдын жалпы жамаатына ишмердүүлүгүнө ийгилик каалап, дагы дагы көптөгөн элдин көйгөйүн ачык чагылдырган каналдардын алды болуп жүрө бергиле деген каалоону айтмакмын.